Саламатсыздар курстун катышуучулары, сабакты баштаардан мурда сиздердин кетирген эң чоң 5 катачылыктарыңыз боюнча кыскача айтып берсем, эң алгачкы ката курсту тандоодогу ката. Бизде эки түрлүү курс бар дейли, бири А курс, экинчиси Б курс. Эми А курсуна жазылдыңыз жана ал жакта төмөндөгүдөй эсептерди үйрөнүп баштадыңыз. Жана ошондой эле Б курсуна бардыңыз, жана ал жакта төмөндөгүдөй эсептерди үйрөнүп баштадыңыз. Эми сиздерге суроо, ушул курстардын кайсынысына жазылсаңыз эффективдүү болот? Ойлонуп жооп берип көрүңүз. Көпчүлүк ойлонуп А курсуна жазылмак, себеби ал жакта колонкалар жана тесттик суроолор турат. Ал эми колонкалар жана тесттик суроолор ЖРТде сөзсүз кездешет. Экинчи турган Б курска эч ким жазылбайт, себеби ЖРТда мындай эсептер эч качан келбейт. Эгерде ушундай ойлонуп курска жазылсаңыз, өтө чоң ката кетирген болосуз, себеби А курсундагы эсептердин деңгээлин карап көрүңүз. Бул эсептер 2-3 класстардын эсептери, ал эми ЖРТда эч кандай мындай деңгээлдеги эсептер келбейт. ЖРТда эң ылдыйкы деңгээл 6 класстын деңгээлинен жогорку деңгээл болот. Эгерде вариант белгилегенди үйрөнгүң келет десеңиз, анда ушул сыяктуу курстарга бара бериңиз, айлап жылда убакыт кетиресиз да эч нерсе үйрөнүп чыкпайсыз. Оор эсептер деле келсе, сиз вариант белгилегенге шашасыз, болгону вариант белгилегенди үйрөнүп аласыз. Эми өзүңүздөр ойлонуп көрүңүз, вариант белгилеген ушунча оорбу? Жөн гана туура жообун таап белгилеп коесуз да, ошол эле болуп калат. Бул нерсени жарым мүнөттө үйрөнсө болот. Ал эми Б курсунда варианттар жок болуп турат, бирок сиз вариант жок эсептин өзүн чыгарганды үйрөнөсүз. Эгер чыгарганды билсеңиз, сизге вариантты белгилөө көйгөйдү жаратпайт. Анан да баары бир ойлонушуңуз мүмкүн, мындай эсептер ЖРТда келбейт деп. Эгерде ушуларды эле колонкага алып дагы кошумча эсеп жазып койсом, кандай болот? Мындай эсеп ЖРТда кезип калабы? Ошондо сиздин ЖРТга даярданышыңыз ушул колонкалар чечеби? Эсеп чыгарганды билбейт, бирок колонка жөнүндө түшүнүгү бар адам эч качан жогорку бала албайт. Билген жакшы жана ошондой эле өтө жакшы түшүнгөн окуучулар гана жогорку бала алат. Экинчи ката, онлайн даярдануу эффективдүү эмес, офлайн даярдануу керек. Онлайнда, офлайнда даярдануу жакшы же жаман болушу мүмкүн, ал мугалимдин көз каранды. Эгерде мугалим күчтүү жана тажрыйбалуу болсо, онлайн же офлайн өтүшүнөн көз каранды эмес. Болгону тажрыйбалуу мугалим онлайн сабак өтүүдө компьютердик билими мыкты болсо, эч кандай көйгөй жаралбайт. Үчүнчү ката, өзүнүн деңгээлин билбөөчүлүк. Көп окуучуларга сабакты бөлчөктөн баштасаң, мен экинчи айдын сабагынан баштап үйрөнө берейинчи, мен буларды билем дейт. Анан макул деп экинчи айдын сабагына жазсаң, түшүнбөй жатам дейт. Мунун себеби бир гана, ал окуучунун ою боюнча булар 1 ай бою бөлчөктөрдү өтүшөт деп ойлошот. Болбосо 1 айдын ичинде канчалаган темалар өтүлөт, канчалаган эсептер чыгарылат, ошондуктан катары менен катышыңыздар керек. Эгерде дароо экинчи айды окуйм десеңиз, төмөнкү эсепти чыгарып көрүңүз. Эгерде чыгара алсаңыз, анда мен сиздерди дароо экинчи айдын сабагына кошом. Себеби ушул сыяктуу эсептер биринчи айда чыгарылат. Болгону бир жума гана теориялык сабактар болот. Андан соң колонкаларга жана тесттик суроолорго эсептерди чыгара баштайбыз. Төртүнчү ката, сабактарды калтыруу. Бул эң чоң каталардын бири. Эгерде сиз биология же адабият курсуна катышсаңыз, сабакты калтырып кийин уланып кетсеңиз, бул эч нерсе эмес. Ал эми математикада мындай кылуу мүмкүн эмес, себеби математикада темалар бири-бири менен өтө тыгыз байланышта. Мисалы, бүгүн теңдемелер деген тема болсо, бул теманы сиз мыкты деңгээлде түшүнүү үчүн сиз мурунку темаларды жакшы билишиңиз керек. Теңдемени түшүнүү үчүн 6 теманы жакшы билүү керек. Бөлчөктөрдү кошуу жана кемитүү, бөлчөктөрдү көбөйтүү жана бөлүү, терс сандарды кошуу жана кемитүү, терс сандарды көбөйтүү жана бөлүү, кашаларды ачуу, окшош кошуучуларды топтоо. Эгерде ушулардын ичинен бирөөнү эле түшүнбөй калсаңыз, анда бул теманы түшүнө албайсыз. Ошондуктан темаларды жакшылап түшүнүп, сабактарды калтырбоо керек. Акыркы ката, канча убакытта даярданып бүтсө болот деген суроо. Математикада темалар өтө көп. Анын ар бирин окуп чыкканга өтө көп убакыт кетет. 4-5 жыл убакыт кетиши мүмкүн. Курста болгону эң негизги гана темалар каралат. Кандай гана курс болбосун, курска жазылгандан соң жок дегенде төмөнкү темаларды билип чыгышыңыздар керек. Булар ЖРТда сөзсүз кезигүүчү темалар: бөлчөктөр, теңдемелер системасы, маселелер, даражалар, тамырлар.
Бул темалар дайыма кездешчү темалар. Буларды сөзсүз билишиңиздер керек. Эгерде сиз ушул темаларды жакшы билсеңиз, 80% математика боюнча ЖРТга даяр деп түшүнсөңүз болот. Кошумча маалымат. Эгерде видео сабакты көрүп тестти белгилөөдө кыйынчылык чаралса, анда сөзсүз түрдө жаңы Google аккаунт ачышыңыздар керек. Ошондо гана тестти белгилей аласыздар. Биздин курстун баасы 300 сом, бирок убакыттын өтүшү менен өзгөрүшү мүмкүн. Акчаны бирдик катары 0702 300 339 номуруна салып, чекти сүрөткө тартып жөнөтсөңүздөр жетиштүү болот. Акча төлөө убактысы 4 күндүн аралыгы. Ушул убакытта акчаны төлөбөгөндөр группадан четтетилет. 1-4 сабак ачык форматта. Башкача айтканда, ушул ссылканы досторуңуздарга жөнөтсөңүздөр алар да көрө алышат. Ал эми 5 сабактан кийин ссылкалар жабык форматта болот. Аны досторуңуздарга жөнөтсөңүздөр ача албайт. Себеби Gmail аккаунт аркылуу акча төлөгөн адамдарга доступ ачылат.